Президент Садыр Жапаров салык салууда айрым мыйзам актыларына өзгөртүүлөрдү киргизүү жөнүндө мыйзамга кол койду. Ал 2023 жылдын 16 мартында Жогорку Кеңеште кабыл алынган. Анда Баткен жана Ош облустарындагы мамлекеттик чек аранын Кыргыз-Тажик участогунда куралдуу чыр-чатактын кесепетинен жабыр тарткан субъекттердин салыктык карыздарын кечирүү, кирешелердин көлөмүн чектебестен бирдиктүү салыктын негизинде режимди кеңейтүү, товарларды, жумуштарды, кызмат көрсөтүүлөрдү сатуудан түшкөн жылдык киреше 8 миллион сомдон ашпаган көзөмөл кассалык аппараттарды колдонуу боюнча талаптарды аткарган жеке ишкерлерди мөөнөтсүз салыктан бошотуу каралган. Соода ишин жүргүзүүгө патенттердин колдонуу мөөнөтү 2024 жылдын 1 январына чейин белгиленет. Принцесса Дурия аталышындагы интернет дүкөнүнүн банки тобунун мүчөлөрү кармалды. Бул тууралуу Ички иштер министрлигинин басмасөз кызматы билдирди. Маалыматка ылайык, 26 мартта социалдык түйүндөрдө бир катар жарандарды белгисиз адамдар сабап жаткан видео жарыяланып, коомчулукта чоң резонанс жаралган. Өздөрүн милиция кызматкери катары тааныштырып, күрөөчүлөрдү ээн жерлерге алып барып, сабап Принцесса Дурия аталышындагы интернет дүкөнүнөн уурдалган банки зат үчүн кечирим суроого мажбурлашкан. Андан кийин бул көрүнүштү камерага тартып, кураторларына жөнөтүшкөн. Ыкчам иликтөө иш-чараларынын жүрүшүндө 3 апрель күнү 2 жаран кармалган. Шектүүлөрдүн жашаган жерлеринде тинтүү иштери жүргүзүлүп, буюм далилдери алынган. Банги топтун башка мүчөлөрүнүн өздүгү такталып, атайын иш-чаралар өткөрүлүүдө. Козголгон кылмыш ишин алкагында ИИМдин банк заттарды мыйзамсыз жүгүртүүгө каршы күрөшүү кызматы Бишкек шаарынын 1-май райондук ички иштер башкармалыгынын тергөө кызматы менен биргеликте өздөрүнүн милиция кызматкерлерибиз деп тааныштырып, күрөөчүлөрдү ээн жерлерге алып барып сабап, Принцесса Дурия аталышындагы интернет дүкөнүнөн уурдалган банк заты үчүн кечирим суроого мажбурлашкандарга карата ыкчам иликтөө иш чаралары жүргүзүлгөн. Бул көрүнүштү шектүүлөр камерага тартып, кураторлоруна жөнөтүшкөн. 3 апрель күнү атайын операциялар отрядынын колдоосу менен 3 шектүү жаран кармалган. Шектүүлөрдүн жашаган жерлерине ыкчам иликтөө иш чаралары жана тинтүү иштери жүргүзүлүп, керектүү буюм далилдер алынган. Банги топтун башка мүчөлөрүнүн өздүгү такталып, атайын иш чаралар өткөрүлүүдө. Белгилей кетсек, бул факт боюнча кылмыш жаза кодексинин 261 беренеси менен кылмыш иши козголуп, анда мүлкүн алып коюу менен 10 жылдан 12 жылга чейин эркинен ажыратуу каралган. Кыргызстанда 1000ден ашык бала билим албай келет. Бул тууралуу Билим берүү жана Илим министрлигинен Гүлшан Абдылдаева брифинг учурунда билдирди. Анын айтымында ушул окуу жылында 2118 бала мектепке барган эмес. Ден соолугуна, үй бүлөлүк абалына, диний ишенимдерге байланыштуу же документтердин жетишсиздигинен мектепке барбай жатат. Борбор калаанын Киев көчөсүнө бийик 2 мунаралуу 29 кабаттуу имарат куруу пландалууда. Бул туурасында Спутник Кыргызстанга долбоордун менеджери Нурбек Болатбеков айтып берди. Көп кабаттуу Ала Тауэр комплекси күйүп кеткен мурдагы башкы прокуратуранын имаратынын ордуна курууларын айтышты. ШАКО жоопкерчилиги чектелген коому жеңип алып, жер тилкесин 5 жылга ижарага алган. Курулуш иштери уруксат берген тиешелүү документтерди алгандан соң башталат. Балыкчы Кочкор Карагече долбоорун ишке ашыруунун биринчи этабы узундугу 63 чакырым болгон Балыкчы Кочкор темир жолунун курулушу жанданды. Бул өлкө үчүн чоң социалдык жана экономикалык мааниге ээ. В этом году у нас большие планы. Балыкчы Кочкор Карагече жолунун курулуш иштери боюнча быйылкы жылы чоң пландар бар. Биз жолдун 15 чакырымга чейинки куруу иштерин бүткөрүү алдында турабыз. Бүгүнкү күндө керектүү жабдыктар толугу менен камсыздалды. Иш кызуу жүрүп жатат. 2022 жылы 5 чакырым курулган. Жумуштар толугу менен Кыргыз темир жолу ишканасынын өздүк каражатынын эсебинен аткарылган. Суук түшкөнүнө байланыштуу курулуш иштери убактылуу токтотулуп, быйыл аба ырайы турукташкандан кийин курулуш иштери кайрадан башталган. Кышка байланыштуу токтоп турганбыз. Жаз келери менен куруу иштерин баштадык. Азыркы учурда 20 техника, 30 киши иштеп атабыз. Эки убакта да 15 күндөн 2 убакта иштеп атабыз. Кудай буюрса Балыкчы Кочкор жолун эч токтоодон куруу иштерин жүргүзөбүз. Учурда темир жолдун астыңкы катмары курулууда. Адистердин айтымында ар бир 30 сантиметр шагыл төшөлгөндөн кийин атайын лабораторияда жана тех көзөмөлдөн анын тыгыздыгы басымы текшерүүдөн өткөрүлүп, кийинки катмарга шагыл төшөөгө уруксат берилет. Азыр ылдыйкы полотносун төшөп атабыз.
Bu büt bar, bu dolbor menen, dolborda kanday olsa dolbordan çekti ve şu dolbor boyunca iş kılatabız. Bu dolbordu ar bir yerde ar kanday relief kajarasa, bir yerde saz bar, bir yerde döng bar, o şunun barın proyektli atmetkaya geltir otabız. Kuruluş işlerine 20 atayın техника, 30 жумушчу тартылган. Долбордун маанилүүлүгү түндүк жана түштүк темир жолун бириктирүү. Bu жерди биринчи КАМАЗ эме экскаватор казып түздөп берет, анан КАМАЗдар шебен төгүп беришет. Шебен төккөндө мен трамвай тетип кийин поезд өткөндө Yumuşak bol, eme bol boğuday katı olsa gerek. Yol çökmüş gerek. Sabatka katı, gönül bir buru atavuz. Eme kança katı olsa o şunca jakşı olatı. Hareket kılı atavuz kolumuzdan gelişince. Bu eme öz yüzdün Kırgızstan için de. Долбордун толук аякташы менен бир катар тейлөө жактары жана автотранспорт үчүн жеңилдиктер ишке ашат. Таны менен катар Ысык Көл жана Нарын облустарынын өнүктүрү, темир жолдун жаңы участогун эксплуатациялоо жана тейлөө үчүн социалдык өндүрүштүк базаны түзүү, көмүрдү ташуу учурунда Кыргызстандын жолдорундагы жүктөрдү азайтуу жана жол катмарынын мөөнөтүн мурда эскиришин жоюу сыяктуу маселелер чечилет. Bugün Jalal Abad Şardık Jarandı Korgonuu Kızmatı Kırgız Petroleum Kompani Neftini Kayra İştetüüçü Zavodunda Ört Kırsıgında Mekemede Jarandı Korgonuunu Başkaruu Jana Özdü Kuramdın Kıymıl Araketleri Degen Atalışta Maşıgu Ötkördü. Maşıgu'nun Jürüşünde Ört Kırsıgının Gesepetlerin Joyu, Jaur Kağandarga Alğaçkı Medicinalıq Jardamdı Görsötü, Jakın Jaşağan Jarandardı Koopsuz Jayga Göçürüü Boyunca Jarandı Korgonuu Kızmatına Girgen Mekemelerden Dayardığı Tekşerildi. Jarandarды коопсуздугун ойлоп, бул жерге штабка алып келип, палаткалар тигилип, медициналык кызматтар, врачтар, ветеринардык байланыш, ашкана, штаб, палаткалар бардыгы тизилип, ушул жерде кабыл алды да. Бунун бардыгы бул учение десек болот, Кудай сактасын. Эгер ушундай бир шарттар түзүлүп калган болсо, Bizim Jarandı Korgonuu Kızmatının kızmatkerleri, jetekçileri, teknikaları daim dayar ekenini bilsek bolot da. Bugünkü штабта en jakşı, en mıktı dengelde bizim Jarandı Korgonuu Kızmatının kızmatkerleri maşuğudan öttük desek bolot. Biz al jerge daroo öçürüüçü автоунаалар чакырып, анын ошол Кыргыз Петролиум компаниясынын сыртындагы элдерди эвакуация кылганга ошол биздин шаарыбыздагы ар бир сүзгө өзүнүн салымын кошту. Бүгүнкү күндө азыр ошол жердеги элдердин бүт баарын мына коопсуз жайга көчүрүп келип, азыркы учурда дарыгерлер өзүнүн ишин аткарып. Биз запас боюнча, мына училище боюнча бардыгына эле жетип кетет да аба менен. Мына уже баштады, азыр эле жыттан аткан өзгөндө билтир асады. Анын пакеттери ушу талаадан бери барат. Эми мусорубузду төгө турган жер жок, кайка төгөбүз билбейбиз. Ал сурак жакка чекет. Ал сурак жак болсо жакшы болот эле. Винсовхоз айылындагы бул ири таштанды таштоочу жай калктуу конуштун ортосунда жайгашкан. Бул мындагы тургундардын көп жылдардан бери чоң көйгөйүнө айланган. Мындан чыккан жагымсыз жыт бүт айылды каптагандыктан элдин нааразычылыгы курч. Нааралыгы азыр эч канча деле эмес экен да анын. Ооба, аралыгы жакын. Аталган айылдын тургуну Арзыкан Бакированын үйү дал ушул таштанды таштоочу жайга жанаша турат. Мындан улам төгүлгөн ар кандай акыр чекирдин зыяны көбүрөөк ушул бүлөгө тиет. Каарманыбыздын айтымында ыргытылган таштандылар, желим баштыктар көчө бойлой айылга тарайт. Аны көп учурда өзү тазалоого киришет. Аны менин үйүм жакын, анча-мынча өзүм деле тазалап коюп атам. Мына пакет сакеттерди алып тазалап, зыян болуп атат. Өлүк териктин баарын ушул жерге ташташат. Анан баягы күн кыйын ысыганда өрттөм кетишет. Өрттөп кеткенде алоолоп күйүп өрт болуп кетип атат. Эл таштап атат. Эми мына таштанды бул жерде болбош керек экен да. Бул жерден башка бир сырт жакка коюш керек. Мына жерде училище бар, жалаң окуучулар окуйт, жаш балдар окуйт. Буларга залакасы тиет. Бир эле мага эле тиет деп ойлойм. Бардыгын эле түтөгөндө бардыгы винзапкос боюнча тиет да түтүндөрү. Бул жерде мусор бул биз келе электе бир чоң куру яма болчу.
Ошо ямага төгүл атышат мусор. Эми бир 20-30 жыл болду да. Таштанды таштоочу жай 50 сотук аянтты ээлейт. Союз мезгилинен бери бул жердин айланасы да тосулбаган абалда болгон. Жергиликтүү бийлик былтыр гана тосуу аракетин көргөн. Ага чейин Арзыкан Бакирова балдары менен чогуу анча мынча жерине дарыметине жараша зым тартышкан. Үйүн жакта мынерден кирип эле мусор төгүшөт, мынерден жададым, мынерди балдарды тазалап gelinlerdi tazalatıp oturup cadadım. Baldar kız gelinlerim cadaştı. Akırı uydan ikisine zım al tosup koydum öyle. Hem on da aylan dağılı yap gel tövbe otur. Dağılı tövbe otuşat. Yeldi öz üstü dedi. Çok çok paketlerdi uydu öyle tendirdin içine öyle. Güy güzüp koysa uçunda göy göy yok. Kahramanımızın sözün başka ayıldaşları da tasdıktaştı. Misafkoz ayılında ele 3,5 minge jakın kalçaşayt. Bulcayga atılgan ayıldan ele emez. Başka da aymaktardan taştandıları ırgıtılıp gelerin aytışat. Jakın jerde baldardın jatak liseye de orun algan. Demek ziyanı çoğun bulgunduktan bul jayda joyu zarılçılığı küç. Bu jerde itler de köp kelet, baldarga da ziyan köp tiyet. Hem kutum orubusu bolup kalışı mümkün de baldarga çeyim jaş baldar var. Ana şu baylançtı bu cilde tazalap bu cilde bu cilden çar kesi bunun ciddi daha ciddi lan. Ana şunu başka cıga çar kesi biz gibi öte cahş olur. Dedim ne ki maz şamal olsun mu göçün bayağı kaptap gider. Şu bir çara görüp de şimdi cahş olur dedi. Hayırlıklıkta kayırlar dedi bile biz daha Musur ustu töğül desek Musur töğü tuğan yeri çok. Işık ölevi, it ölevi var ne şey ve taş tasamam. Биз касалда кеген касалда. Жергиликтүү бийлик негизи ал жерге таштанды таштоого тыюу салганы айтылат. Анда жашоочулар чыгарган акыр чекерин кайда төгүү керек? Айылда бул маселе да орчунду. Мындай багыттагы суроолорун айтып, жергиликтүүлөр маселесин айыл өкмөткө айтууга келишти. Уруксат бир төгүү болчат, бар бир төгүү болчат да? Өткөн жылдан баштап уже токтоттук, токтоткон карабай барат, карабай менен сүйлөп барып эле жаш балдар алып барат экен, оозуна төгүлүп кетип атат. Nakı çoğun yamak alıp varsa da çocuk öyle. Hazır bu şey, al poligonda bu şey, baldarga yaşlılandır, körp döndür, es alıp, cayaklı ağız deyip bayağı bizden. Таштанды арасында калган жашоочулардын эми бул көйгөйүнө чекит коюлат. Анткени жергиликтүү бийлик бул жайды таштанды таштоочу аянт эмес, көрктөндүрүп эс алуучу жайга айлантууну көздөдү. Бул багытта айылдын жаштары демилге көтөрүп, жерди ижарага сурашкан. Демилгени колдоп айылдык кеңештин депутаттары да сессияда карап берген. Натыйжада алардын чечими менен 2023 жылдын 8 февралында айыл өкмөт жаштардын пайдасына буйрук чыгарды. Кеңештин чечими менен ушул көгөрт биримдиги коомуна өткөрүлүп берген. Аны андан кийин мен буйрук чыгардым. Буйрук чыгарып, толугу менен көгөрт биримдиги коомуна өткөрүп бердик ал жерде. 23-жылдын февраль айында, 8 февралда чыгып атат. Ошол буйрук менен өткөрүп бердик. Толук бүгүнкү күндө ал жерди тазалоону да балдар колго алышкан, өздөрү техника менен тазалап атышат. Андан сырткары субботник кылып айыл полный балдар субботник кылып ошо таштандыларды жыйнап жатышат да. Аталган жерде ошол эле аймактын жаштары көгөрт биримдиги коомдук бирикмеси колго алды. Учурда тиешелүү документтер даярдалууда. Ага чейин мындагылар ал жерге таштанды таштатпоо аракетин көрүүдө. Коомдун атынан алганбыз, коомдун атынан. Жаштар. Жаштар коому. Көрктөндүрүү ишин кылайын деп ал мусурду толук жабайлы депчи. Ошол азыр эми элдер анча-мынча келип биз жаап койгонбуз, бирок ачып төгүп коюп атышат. А биз трактор менен сүрдүртүп атабыз. Азыр биз официально көк китеп менен биз кагаз алганда биз уже баштайбыз да. Ал кагазды биз ала элекпиз. Азыр процесс жүрүп атат. Сузак районунун 7600 ашуун калкы бар. Лелин айыл өкмөтүндө азыркы күндө таштанды эч жакка ташылбайт. Анткени таштанды полигон үчүн бөлүнгөн жер да, техника да жок. Быйыл бул багытта да алгылыктуу иштер орун алды. Казынасы чамалуу айыл өкмөт 1,5 миллион сом бөлдүрүүгө жетишип, таштанды ташуучу техника алуу аракетинде. Аны менен жергиликтүүлөрдүн таштандысын айылдан тышкары атайын жайларга жеткирери пландалган. Бүбүсара Орозалиева, Шерзат Эгембердиев, 7-канал, Жалал Абад.
Чүй облусу боюнча башкармалыгы Ички иштер министрлигинин ички иликтөө кызматы менен биргеликте укук коргоо органдарындагы коррупциялык көрүнүштөрдү жоюуга багытталган ыкчам издөө чараларын жүргүздү. Бул тууралуу улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетине билдиришти. Опузалап пара алуу боюнча козголгон иштин алкагында сотко чейинки өндүрүштү токтотуу үчүн 20 000 сомду банктык картасына которуу учурунда Бишкек шаарынын 1-май райондук Ички иштер бөлүмүнүн тергөөчүсү кармалды. Учурда тергөө жүрүп жатат.